Мен кыргыз болуп төрөлгөнүмө абдан кубанамын. Ошону менен бирге эле менин мамлекетим бар. Менин кыргыз тилим бар, кыргыз улутум бар, элим бар мен. Мен ушул элиме кыргыз тилинде ырдаганыма абдан кубанычтамын. Сыймыктанамын. Келиңиздер, биздин кыргыз тилибизди, өзүбүздүн тилибизди сактайлы. Ошол тилибизди кийинки өсүп келе жаткан муундарга белек кылып өткөрүп берели.